Сиз кесибиңиз боюнча окуп, анан иштебестен, окуганча иштеп, диплом алгыңыз келеби? Ошто 18ден 35 жашка чейинки жарандарга Германияда дуалдык билим алууга шарт түзгөн 3 жылдык долбоор ишке ашканы жатат. Ага кабыл алынган жаштар кесиптик билим алып, ошол кесип боюнча иштеп келсе болот. КАМ аймагындагы элдик университет, Юзофош уюму жана DWV International Германиянын элдик университеттери бирикмеси эл аралык кызматташуу боюнча институту биргеликте «Баварияга кош келиңиз» долбоорун ишке ашырууда. Долбоордун максаты — жаштар арасында кесиптик көндүмдөрдү өнүктүрүүнүн эффективдүү моделин жайылтуу жана жаштардын Германияда дуалдык билим берүү системасы аркылуу сапаттуу кесиптик билим алуу мүмкүнчүлүктөрүн кеңейтүү. Биз Кыргызстандан мындай окутуудан өткөн жарандар өлкөгө кайтып келип, өзүнүн мекемесин түзүп, өзү үйрөнгөн нерселерди жайылта алат деп үмүт кылып жатабыз. Окутуулар кам көрүү адистери, бул улгайган адамдарга кам көргөн, бала тарбиялаган медайымдык оңдоо адистик, туристтик, мейманкана, ресторан иши өңдүү багыттар боюнча жүргүзүлөт. Ал жакта ашпозчулуктан тейлөөчүлүккө чейин үйрөнүп иштегенге мүмкүнчүлүк болот. Технологиялык багыттар да бар. Дуалдык багыт менен окуган студенттерге биринчи айынан баштап студенттик эмгек акы берилет. Бул студенттер өзүн камсыздай алыш үчүн жетишерлик каражат. Очень важно, что я чуть не забыла. Чет өлкөдө окуйм, иштейм деген жаштар бул программага тапшырыш үчүн немис тилин B1, B2 деңгээлинде билиши керек. Учурда Кыргызстандан барган 70 студент билим алууда. Алар көбүнчө Бишкектен баргандар. Эми Оштон биздин планыбыз боюнча 150дөй баланы алганы турабыз. Жыл сайын 50дөй баланы окутканга даярбыз. Балдардын эң биринчи талабы — Кыргызстанда немис тилин B1 деңгээлинде үйрөнүп, анан бизге окууга барса болот. 18 жаштан 35 жашка чейинки жаштар биздин баракчада жарыя болот. Ошол баракчада өзүнүн заявкасын толтурат. Андан кийин немис тилин үйрөнүш керек болот. Немис тилин ошо B2 деңгээлине чейин билиш керек. Анан кийин биз ошол ал жактагы ишкерлер менен бирге келишим түзүүгө жардам беребиз, интервьюларды уюштурабыз. Анан кайсыл жаштар окуудан өтсө, тилден экзаменден өтө алса жана интервьюдан ийгиликтүү өтсө, алар ошол Германияга кетүүгө мүмкүнчүлүк болот. Долбоорго катышууну каалагандар Юзофош коомдук уюмунун социалдык баракчаларында онлайн өтүнмө жарыялангандан кийин толтурса болот.